Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер! Бүгүн тажы вирусу бүтүндөй ааламды каттап турган учурда Кыргызстаныбызга дагы келди. Кыргызстандын ичинде эң чоң райондордун бири болгон Ноокат районунда дагы ушул тажы вирусу менен күрөшүү өтө катуу жүрүп турган мезгили. Ошондуктан мен убакыттан пайдаланып, тажы вирусу менен күрөшүүдө эң чоң салым кошуп жаткан биздин медицина кызматкерлери, врачтарыбызга, тартипти бекем сактап жаткан милиция кызматкерлерине, күч органдарына, аскер кызматкерлерине баа ыраазычылык билдиребиз. Бул күндөр дагы өтөт. Убакыт өткөн сайын бул күндөр тарыхта ташка тамга баскандай болуп калып кете берет. Баатыр баатыр болуп төрөлбөйт экен, баатырды жараткан учур жана кырдаал. Бүгүнкү учурдун, бүгүнкү кырдаалдын баатырлары бул медицина кызматкерлери, врачтарыбыз, тартипти сактап жаткан биздин милиция кызматкерлери, күч органдарына биз ыраазычылык айтып, ыраазычылык билдирип, рахмат айтып коюшубуз сөзсүз абзел. Сиздерге чоң рахмат. Бул күндөр дагы өтөт, бул күндөр дагы өткөндөн кийин жакшы күндөр башталат. Үмүтсүз бир гана шайтан, жакшы күндөргө үмүт менен адам баласы жашайт экенбиз. Ошондуктан жакшыга үмүт коюп, оор кырдаалда жардамга кол сунуп, бири бирибизди каралашып жардам берип аткан ар бир кыргызстандык жарандарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Сөзсүз бул күндөр өткөндөн кийин арты рахат менен бүтөт. Бир нерсе башталгандан кийин арты сөзсүз жакшылык менен бүтөрүнө терең үмүт, максат менен терең ишенип турабыз. Баарыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Бири бирибизге кайрымдуу болойлу. Ушундай оор күндөрдө, өзгөчө абал кирип турган учурда, биз, үй бүлөлөр, жакындар бири бирибизден алыстап турган мезгилде биз бири бирибизди колдоо көрсөтүп, кайсыл колдоо болсо дагы мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша элибизге жардамыбыз ушул болсун деп биз каалап кетебиз. Рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн.